Баткен облысынын кире бериш аймагынан кармалган Тажикстандын 3 фурасы 4 күндөн бери, тагыраак айтканда 7-чи майдан бери чек ара тилкелериндеги окуяга байланыштуу коопсуздугун камсыздоо максатында милиция кызматкерлери тарабынан кармалып турган. Бүгүн 11-чи май күнү кармалган 3 фураны Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын унаа токтотуучу жайына жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматынын коштоосунда Баткен шаарына алынып келе жаткан. Кыргыз жарандарынын 7 фурасы Тажик Республикасында кармалып турат. Эки өлкөнүн ички иштер министрлигинин жетекчилеринин сүйлөшүүсүнүн натыйжасында бул кармалган фуралар кыргыз жарандарынын Тажик аймагында кармалган фураларына алмаштырылат. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Ассалому алейкум, самиле коому. Мына контрабанда Бишкектен келдат экен 3-та фура Тажиктики. Келиңиздер, кайдыгер карабаңыздар. Мына караңыздар, биздикилер кыйчий болуп атат. Келиңиздер. Келиңиздер, ба, эл көпчүлүк болсун деп атат. 2021 11-чи май Тажиктердин фурасы жүгү менен кыргыздын өкмөттөрү мынтип мамлекеттеги адамдар сопровождение кылып алып өткөрүп бермекчи. Алып келе жатат ноокаттан бери кептир азыр. Номери жок, Скания жүгү менен запчасть деп ататтар. Азыр мына шопурлар тосуп турат бул жерде. Бак заряд нормальный тап. Тажикстан. Вообще уят, э, неңи курашып карамайды. Ладно, бай. О, 11-чи май. Saat 6:30 Batken. Mana bular Tajiklerin nemesini özleri sapravojene kılıp mana organ adamları. Organ adamları özleri sapravojene kılıp duruyor. Ne kılasın? Kaçır lan. Ya bular Tajik oksaydılar, bular Tajikler mi? Камаздар кирип кеткен деп атат. 18000 доллар бергиле деп айтып атат. Сен сурадың шул электр тосуңдан? Мана, мана, мана машиналары болгондор жүрөт. Мына тажик машинаны айдатып атат мына жака баягы. Сопровождение кылып келген экен Баткен элдерине айдатып атат сайын.